Видео. Вот эти крючка, чтобы... Жигиттер бардык спортивный түрдө өтүш керек. Ассаламу алейкум, Канат шоу мен YouTube каналынын катталуучулары. Өзүңүздөр билгендей, мындан 2 ай мурда Кудайберди Айтбосунов менен Бакыт Макеевдин боюн биз өзгөчө чоң деңгээлде өткөргөнбүз. Бойдун этегинде Аскат Осмонов келип Бакыт Макеевден реванш сураган. Ошол реваншты биз четке кагып, азыркы убакта Бакыт Аскат менен мушташпайт деп чечим чыгарганбыз. Бирок Аскат өзүнүн каалоосу менен көп жолу реванш кылгандан биз ушул нерсени кылалы деп чечтик. Ушул бойду өткөрөлү деп чечтик. Бирок бизде каражат да жок, азыр бизде өткөрө турган мындай шарттар да жок болчу да. Ошондуктан биз сүйүнүп турган кезибиз 25 августта Ысык көлдө чемпионат Азия болот. Ошол жакта Бакыт Макеев менен Осмонов Аскаттын бою болот. Бизге эң чоң поддержка берип жаткан бул Гамма ММАга биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми Кудай буйрса бүгүн пресс-конференция болот. Пресс-конференцияда биз эки баатырдын, эки боецтин маегин сиздерге толук түрдө көргөзүп беребиз. Видеону түрдүрбөй көрөбүз. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр ким экранда болсо кичине жакыныраак көрүп бизди көрсөңүздөр болот. Анткени биз бүгүнкү пресс-конференцияны баштайбыз. Бул пресс-конференциянын максаты эки жигитке, биздин боецтерге мыйзамдуу түрүндө, бардыгы эреже түрүндө биз ошол жака бой уюштурганга жана ушул пресс-конференцияга мыйзамдуу түрдө өтүшүн каалап, биз бул жака бүгүн Осмонов Аскатты чакырып отурабыз. Ассаламу алейкум. Аскат, өзүңүздөр билгендей, 2 айдан бери Бакытка реванш сурап жүрөт. Ошондуктан ушул жерден баягы келишпестиктер болсо бардыгын айтып, ортосунда кандай интерес бар экенин биз сиздерге ачыктан ачык чагылдырып бере алабыз. Ал эми бул жака кайрадан биз Бакыт Макеевди чакырабыз. Опа! Какты? Учурашып койгула, мусулман болгондой. Привет, как дела? Колуңа эмне болду? Холм? Эме, тикток тренды бар. Очередной раз, наверное, избили бы, что за то, что не принимал бой. Твои девочки побили меня, исцарапали мою руку, понимаешь? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз бул видеону көрүп жатсаңыз, аягына чейин түрдүрбөй көрүшүңүздөрдү суранат элек. Жакында эле Россиянын журналисттери кыргыз мигранттары жөнүндө чоң жалган маалымат таратты. Өзүңүздөр билгендей, акыркы жылдары, акыркы убакта Кыргызстанда ММА өнүгүп жаткандан, бой өнүгүп жаткандан биздин кыргыз мигранттарыбыз ошол жакта иштеп, күнү түнү залда машыгышат. Ошолор жөнүндө орус журналисттери эмне деп айтты деп ойлойсуздар? Кыргыздын мигранттары күнү түнү залдан чыгышпайт. Булар эмнеге мынча көп тренировка кылышат дейт, алардын айтуусу боюнча. Анткени алар орустарды тонойлу, ошол жакта чет жактардын акчасын коркутуп алалы деп жалган маалымат таратып жатышат. Бул орустардын, Россиянын журналисттеринин жалган маалыматтары. Бирок алардын арасынан бир да кыргыз чыккан жок. Жок, бул калп деп. Мен чоң ыраазычылыкты Россиянын номер 1 блогери Миша Поехавший досума билдиргим келип жатат. Ал ушул маалымат жалган экенин, ошол маалымат Россиянын журналисттери калп сүйлөп жатканын орус элдерине доказывать этиш үчүн, көргөзүш үчүн, тастыкташ үчүн биздин мигранттарды барып, мушташып күнү түнү тренировка кылган, ММАга чыккан, жанагы бойго чыккан мигранттарыбыз жөнүндө жакшы видео чагылдырган. Ошолордун арасында непобедимый биздин жалгыз бир кыргыз бар. Ал кыргыз 2 саат уктайт, жарым күнүн иштейт, жарым күнүн тренировка кылат. Анын аты Нурланбек уулу Марсель. Марсель үчүн абдан жакшы видео чагылдырган биздин Миша Поехавший досубузга терең ыраазычылык билдиребиз. Орус журналисттери чын айттыбы? Же Миша Поехавший чын айттыбы? Анын бардыгын билгиңиз келсе, Нурланбек уулу Марсель деген ким бул? 8 жолу бойго чыгып, бир дагы поражение алган эмес. Азыркы убакта Кыргызстанда эмес, Россияда чоң результат көргөзүп жатат. Ушул уулуңуздун, ушул уулуңуздардын, ушул намыскөй жигитиңиздердин видеосун көрөм десеңиздер, анда ушул жака биз ссылканы таштап коебуз. Ошол ссылканы басып, кирип, оюңуздарды, пикириңиздерди жазыңыздар. Кыргыздардын намысын коргогон, кыргыздардын абирин сактаганга аракет кылган Миша Поехавший досумдун каналын билгиңиздер келсе, ана бул жака дагы каналды жазып коебуз, жана шилтемеге да жазып коебуз, жана ссылкада ошол видео бар, ссылканы басып, сиз Миша Поехавшийдин тарткан видеосу жөнүндө жана Нурланбек уулу Марсельдин видеосун толук көрө аласыздар. Спасибо, вы лучшие. Аскатика не трогайте. Аскат, өткөндө Кудайберди Айтбосунов менен Бакыт Макеевдин боюнда сен Бакытка реванш ыргыттың да. Мисалы биз как мен Бакыттын менеджери катары биз бир жарым айда негизи отказ берип келдик да. Бирок ушул Гамма ММА уюштурган бойдо сенин сопернигиң казак болчу. Бирок сен негедир ал менен чыкканга каалаган жоксуң. Эмне себептен сен Бакыт менен чыгамын деп атасың?
Да, биринчи мягко талкалайна, а потом уже Казахстан, Россия, да хоть и другие бойцы. Ты не заслуживаешь Мне этих главное, боев, ты не вот этого заслуживаешь человека этих боев. надо закопать, а остальные уже можно... Закопать куда? Куда закопать? Да, ты уже сам знаешь уже. Что знаешь? Я, наверное, максимально буду его игнорить, потому что его слова... Потому что словарный запас сведется к нулю. Словарный запас тебя у меня ноль лучше, вообще, у ноль, меня ноль. лучше, чем у тебя. Ну докажи. Намного лучше. На что А намного? то, что ты сейчас материшься и говоришь чепуху, Я матерился? это не значит, что у тебя словарный запас хороший. Жо Бакыт, сен азыркы убакта колуң байланып турган көрүп атабыз, бирок сен канчалык деңгээлде ушул бойго даярсың? Мен даярмын, я же говорю, я всегда готов. Имеется в виду, я тренировался, да, как всегда, после боя с Кубой, я больше начал уделять стойке, поэтому вот сейчас он что-то болтает, пятое, десятое, ля-ля, тополя. Вот я тебе хочу сказать, ты там много не болтай, лучше прибереги свою челюсть для нокаута. Хорошо. Я твой удар даже не почухал тогда. Ты Не даже почухал, руку, потому что ты вырубился. Ты руку даже сломал. Ты руку сломал. Потом мне. поставь, как Ты он руку выглядел сломал. после второго раунда. Ты руку сломал. Каким Ну образом? да, у меня Я руку сломал, дыхалка у меня проблемы. а твою Но ты на тупую себя, бошку, ты на понимаешь? себя посмотри. Что на себя посмотри? Я что, модель что ли на себя смотри? Жигиттер, Что тут это вообще? Ну не знаю, ты посмотри на себя, посмотри на себя. Жоқ, Посмотри на свою голову, там есть вообще мозги или нет? Бакыт, сен айтсаң, сенин чыга турган 25 августта чыга турган соперниң башка блогер болчу, ал да өзбекстандык блогер. Бирок ага сенин гонорарың азыр Аскаттыкынан да көбүрөөк коюлган да. А сен эмнеге ошону отказ берип, сен кайра Аскатка чыккан атасың? Сен мурда Аскат менен мушташпадың беле? Просто акча Ну просто жалко стало его. Бегает Да, пацан, общаться что-то с там Аскатом просит меня, умоляет, так и выскочил знал, что это деньги в ринг, там там, уже пожалуйста, поделись со мной, пятое, десятое. Если он так хочет, то я в этот раз я его вырублю, чтобы вообще нахуй не болтал. Аскат, биринчи боюңарда сен эмне болуп утулуп калдың эле? Себеп? Себеп что? Не тренировался и все. Азыркы убакта даярдык кандай? Азыркы убак даярдык жакшы. Ну, канча 3-4 күн болду ма бул бой жөнүндө айтканыңар, и 15 күндөн кийин уже бой болот экен. Мен ага чейин даже билген эмесмин, что мен чыгам экен. Ну, я кидал вызовы, но билген эмесмин, что именно сегодня, именно 25 августа. Я думал, где-то уже в Ты декабре. не знал, будет. что за базар нужно отвечать, да? В декабре будет, а до этого... Декабре. Ну, сейчас я уже тренируюсь, осталось 15 дней. Надеюсь, без тренировок уже. Хапну, да? Без Ну, тренировок мои слова хапнешь. говорю, спасибо. Правила кандай болот? ММА боюнча эле кетебизби же, Да, по бокс вообще, да, кетебизби? хоть и голыми кулаками я его разнесу. Сен оюңду айтсаң. Да, бокс у него точно отмена уже. Я так сделал, я буду с ним драться в стойке, понимаешь? Я хочу его Стойка? вырубить. Да, в стойке. По ММА я буду драться в стойке, а потом, когда он уже выдохнется, я ему сяду на лицо, вот так выложи яйца и скажу, ну что ты, Асхат? Жакында эле бой өткөрүп 3-1 эсебинде Кудайберди Айтбосуновдон жеңилип калдың да. Ошондо баягы элдер көп айтты, Бакыт болду, чыкпайт бойго депчи. Азыркы убакта сен эмне максат менен жүрөсүң ушул күндө дайыма бойго чыгам деп? Сенин максатың кандай? Мен максатым Москва барып аяктан мушташта, потому что, ну как, я говорю, у меня тут еще 2 боя есть. Меня никто не будет признать. Уж тебя уж точно никто не будет признать. Ты максимум там можешь модельное агентство открыть. Да, деньги буду зарабатывать. Деньги чем зарабатывать выходить на чем? На трассе будешь стоять там, и этим деньги будешь зарабатывать. Чем ты будешь Ты как зарабатывать? битая собака будешь там выходить. Будешь драться, а я буду хоть деньги буду зарабатывать. И вообще, как я как уже прежде говорил, был самого бою майрам эле болот да. А сен Праздник для тебя, понимаешь? Сен сүйүнүп атасың, вот ошон үчүн он принял мой вызов. сен мисалы Бакыттын мушташканын, тренировка алганын көрдүң да, бунун мисалы эмне минустарын айтып кете аласың? Эмнеси слабый мисалы? Да весь уже Бакыт это уже минус. То, что он уже здесь, это уже минус. То, что на меня смотрит, мне выходит против, это уже минус. А сен кандай Аскаттын минустарын байкай аласың? Я говорю, что я минус? То есть слепой, что ли? Может, тебе очки дать, чтобы ты лучше видел? И какие я могу минусы сказать? Он медленный, он 3-метровый, он не видит то, что вот внизу происходит. Он как умеет вот такие вот двоечки. Вот я не знаю, вот в России есть Терешин, да, Кирилл Терешин, руки-базуки. Вот, руки косметологи. Я не знаю, что он сможет Я ему сделать. холдермен, я его вырубал, между прочим. Он Вырубал? только Серьезно? стойками, будто гирюэли ошондоле вот так, с этими ударами я его просто вырубал. У него синяки под глазами были, если не видели, у меня даже видео есть. Я могу вам скинуть.
сен азыркы убакта стойка менен мушташам деп атпайсыңбы? Барбага салбай стойка менен мушташканга канчалык деңгээлде көзүң жетип атат? Аскатты мисалы стойкада жүргөнгө. Буга жетет, буга жетет дейм да, потому что билбейм бул. Акта тренировка болуп атат, где он духа набирается, я не знаю. Вообще, что он курит, может он на свай кидает, он под носами. Чё с ним? Смотри, он кривляется, ему плохо. Мен бул сөздөрдү уже уккам да. Уккам, аны жегенсиң да менден. Өзүм мен чыкканда уккам. Кудайберди мен чыкканда уккам, азыр кайра эле угуп атам, опять же. Ничего не изменилось, да? Ничего не изменилось. Просто он любит хайповать. Да, ну да, деньги, это уже хорошо. Который өзүң влогтор кыздарыңан алып келдиңби? Не, спасибо, не надо. Я такие Это не тебе, понимаю. у тебя же месячный, ты что-то недовольный. Да, Я вот тебе еще и парочку взял, да, чтобы там успокоился там. И здесь промахнулся, видишь? Он здесь промахнулся. А что будет на бою, я не знаю. Он даже попасть не может с метра на меня. Көптөгөн элдер өкүңөр мушташкандан кийин, баягы Кудайберди менен болгон бойдон кийин бунун баары шоу, өкө жөн эле шоу кылып жатат, хайп кармап жатат деген мнениялар болуп атат да. Эмне себептен өкүңөрдүн ортоңордо келишпестик жаралып атат? Мисалы ушуга чейин. Мисалы биринчи бой бүттү, ошондо эле мисалы азыр сен Куба менен жакшысың да, туурабы? Мамилеңер жакшы да. Предложишь 100 000 сом колуна кармап койсоң, Кубаны деле чымартып атат. Мы с ним как бы договорились, но опять же, акча алдым кетип, он просто продается и все. Но ты же предлагал реванш. Я предлагал, да, он не принимал, но вдруг раз принял и только что айтпадым, типа, сен гонорарың больше, типа, даже Өзбекстан менен чыккан жоксуң, значит, акча алдан өрөт бул. У нас отношения, я бы не сказал, что плохие, но были плохие, но он просто купленный. Его можно, оказывается, смело купить за деньги. А сен ушу элдердин... Уж точно у тебя денег не хватит, ты себе носки даже не можешь купить. Да, кепка, да. смотри, за 5 сомов тебе там. Вот эта кепка, ну ты сейчас будешь оценивать по одежде? Ты сейчас будешь оценить по одежде? А нужно? Нужно это делать? Нет, ты сейчас будешь оценить по одежде? Ладно, купил ей, вот неужели за год купил что-нибудь, и сейчас ты уже типа начинаешь выеживаться? Или что? Ты сейчас до наличные переходишь уже? На личный адрес или что? С ним общаться. На личный адрес гүн кеттір бұл, ладно. Здесь в кармане у меня будут деньги. Строй не болчу эле? Суроо мисалы элдер шоу деп ишенбей атат, өкмөрдүн ортоңордо эмне себептен кайрадан келишпейсиз? Мындай болчу. Мы не враги и не друзья были. Жүрчүбүз каждый по себе. Анан бул тренировка алып, билбейм, эмне болуп кетти да. Бул тренировка алаткан, мен тренировка алаткам, анан бул решил, видимо, у меня реванш по спортивный. Бул жазган да. Ге мындай спортивный жагынан биз өзүбүздү эме выйдем на ринг и попробуем. Чисто спортивный биз. Я говорю, нет, не хочу, короче. Он, потом дальше пошло. Болуп калды ушундай, типа, эмне мен чыкпай атасың, и спокойно всё. общаться, все уже башталдым. И вот смотри, а Жалко, потом башталдым. он залетел на ринг и сказал, типа, я хочу с тобой драться, Я хочу с тобой танцевать. драться. Я вообще не понял, Я что он сказал хочет. спокойно, я хочу сказал, с тобой ты драться, сказал. просто и все, реванш. А не надо, не надо. Шоу Нет, классно, не надо заходить, когда я на ринге. Да мне пофиг, ты проиграл уже в этот момент. Ты Что уже я там проиграл? уже никто, понимаешь? Кто никто? Там Я только никто. номер один Кудайберди болды. Я просто зашел, я тебе просто кинул реванш, и все, я ничего не говорил. Реванш бросают, а не кидают. Да мне Кидают пофиг, на прогиб. кидаю я тебя на прогиб. Ты ни разу в своих боях еще не Да, кидал да на мне прогиб. пофиг. Вспомни свой первый бой. Да мне пофиг. Вспомни свой второй Мама, бой. боришь. Жок, мисалы Второй раунд уже все разнес. Третий раунд просто ты по-бабски, как всегда, ноги заходил. жигиттер мисалы сенде да дос бар, сенде да дос бар. Ушул нерсени баягы көчөдөн жолугуп, көчөдөн мушташып кетип, мындай чечкенге мүмкүнчүлүк болгон жокпу? Же өкүңөр профессионалдуу түрдө бойго чыгайын дедиңерби? Мисалы, Я отвечу так, мунун достор бар, менин досторум бар. Причем тут, друзья, почему они должны страдать из-за нашего конфликта? Ошон үчүн профессионалдуу түрдө. Профессионалдуу түрдө эле чечели да, туурабы? мисалы Куба менен ошондой. Например, мен лично ага неприязнь из-за того, что он думает, что он меня вынесет. Я не знаю, по какому принципу он думает, что он меня вынесет, но такого не будет. Почему думаю? Я хочу, чтобы 25-го он вышел в форме. Ты выйдешь в форме? А формасы жок болдун. Ну вот, спроси у него, у тебя есть Ты форма? на него посмотри. Гипс. Вот этих трусиках. О, я это уже видел. Вот этих трусиках, чтобы он вышел в этих трусиках. Отдай ей. Я отдаю Зачем ты тебе, это я взял? отдаю тебе, Зачем? я отдаю тебе. Зачем ты это взял? Как? У тебя же Долбанутый выпало, когда ты вообще, сюда пришел. долбанутый.
Жок, мунун бардыгын эгерде ортоңордо чындап өзүң айтып кеттиң, мына зачем ошо конфликт кылып, көчөдө мушташып, бүт баарын профессионал. Всё. Всё. Да, всё. Биздин бул жакта көрүүчүлөрүбүз 60-70 жаштагы, 15-16 жаштагы балдар. Силер аларга үлгү болушуңар керек. Бакыт болду, токтотчу провокацияңды, ар кандай нерселериңди алып токтот. Просто бул жакта Азиянын деңгээлине гамма, ММА бизге поддержка көргөн үчүн биз бул бойду уюштуруп жатабыз да. Эгерде силер ушинтип өрө турган болсоңор, жо Аскат, мен да сага айтып атам эркекче. Эгерде силер ушинтип өрө турган болсоңор, анда өкүңөрдүн боюңарды кылбайбыз, уюштурбайбыз. Андан кийин өкүңөр көчөдөн чечесиңер же талаадан чечесиңер өзүңөрдүн ишиңер да. Бул жакта да пресс-конференцияга келгенден да хотя бы биздин көрүүчүлөрдү уважать этип, урматтап, сыйлап койгула. Андан кийин чындап күчтүү болсоңор, ошо бойдо көргөзөсүңөр рингде. Хорошо, азыр өзүңөрдүн просто даярдыктарыңарды айтып бергиле. Болду, иши ошол. Аскат, азыркы убакта сен кайсы залда тренировка кылып жатасың жана сени ким даярдатып жатат? Эми бул профессиональный бой, бул Азиянын деңгээлиндеги бой. Жо, азыр залда тренировка кылбай эле, мен көбүнчө азыр көчөдө эле кылып атам, дос балдар менен. Эшикте эле. Азыркы убакта Бакыт, сен кайсыл жакта тренировка кылып жатасың? В зале борьбы. Мурда кылган залыңда, да? Ну, практикую, чтобы я ударку тоже практикую и пытаюсь совмещать, да? Ну, сейчас ударка получше стала, чем в прошлый раз. Азыркы убакта мурдагыдан мен тренировка кылсам, бирок ошо видеолорду Инстаграмга жүктөйм да. Просто ушундай болду. А сен ушу даярдык жакшы, Кудайга шүгүр. Уже профессиональный түрдө машыгып атасыңар, а? Кимге утасыңар пока белгисиз. Эгерде сен Аскатты утуп алсаң, дальше кандай планың бар? Дальше, независимо от результата, дальше мен Москва уже жөнөйм да. Контракт боюнча да бир бой бар. Ошону өткөрүп алып, уже негизи Москва с прошлого года у меня была цель. Москва. И вот я понимаю, у нас разногласия с Аскатом были, там что-то эмоции алып жибердим, бирок негизи эле Аскат говорит, что сейчас в хорошей форме. Ошон чыгабыз, көрсөтөбүз. Негизи я хочу просто показать красивый бой. Да? Стойкий, красивый бой, чтобы люди посмотрели и увидели, что поп-ММА тоже у нас, да. А блогеры, что тоже не с библиотеки вышли. Вот, поэтому я уверен, что с Аскатом покажем хороший, красивый бой. Сен Аскатты профессиональный боец катары элестетесиң? Жок, потому что мы не профессионалы же, понимаешь? Но я лично стремлюсь к этому. Профессионал болгон, да? Вот. И вот эгерде сен Бакытты утуп алсаң, Аскат, дальше эмне пландар? Мисалы, сен творческий адамсың, сен деле творческий адамсың. Неге силерге мындай көп кечиресиң, көптөн элдердин суроосу бар да, неге бой ушул силерге эмне себептен керек, эмне себептен мушташышыңар керек? Потому что силер көчөдөгү балдар эмессиңер, силердин миңдеген, миллиондогон аудиторияңар бар. Творчество менен деле занимать этсеңер болот да негизи. Я же не стараюсь ар бир адам, ар бир ырчы актерлор менен мушташкан. Я просто уже кайра эле Бакытты чакырдым. Если Бакыт менен, если мода утсам, то ошо менен токтотом. Жо, болду, токтотосуң. Чет жакка чыгат деп угуп калды. Нет, меники мындай марда бойня деген негизи мындайга кызыкпайм. Негизи эле мен өзүм творческий адаммын. Я лучше башка жакка барам да. А Бакыт менен, чисто как спортивный интерес. Биринчи бой болду, экинчи бой и может кудай буюрса үчүнчү да бой болот. Так что это только уже Бог знает, да, что будет. Но у меня продолжение именно бой менен жок. Мындайым жок. А өзү не максат не сеники? Максат развиваться. Өзүм үчүн эле развиваться и все. А Бакытты профессиональный боец катары элестетесиңби мындай? Сен өзүң профессиональный катары элестетесиңби? Жок. Мындай, чтобы, макул, прям спортивный этот мындай шоу-бизнес арасында өзүңдө мындай. Шоу-бизнес арасында бой менен в прошлом году мы показали. Мы показали шоу. Мы набрали аудиторию, миллионную аудиторию. Надеюсь, если мы это продолжим, то да, почему бы нет? Именно по трэш-ток, по как спортивный интерес катары, да, я себя считаю, то, что человек, который и дерется, и показывает шоу. То да, но именно как профессионализм нет. Никак. Бакыт, сен көбү баягы Куба менен чыккандан кийин көбү айтып калды да, Бакыт болду, өчтү, чөктү депчи. Эми как есть факт катары айтканда, залдан мисалы 80% Кудайберди Айтбосуновду колдогондор болду да. Ошондогу сен мындай ощущениең кандай болду? Мисалы элдердин почти жарымынан көбү башканы колдоп, сен где-то 10% колдосочу. Биринчи мен ойлоткам, аз эле киши келет деп, жана кирсем эле көп адамдар отурушту. Негизи я первый раз выступал на таком мероприятии, чтобы очень много людей было.
И менин оюм кичине элдерге кетип калды да. Вот это. Со второго раунда я уже забыл, что я в боксе. Ойлоп аткам, ушунча адам келишти, ушунча деңгээлге көтөрүштү депчи. Ушу ошибка болуп тур, бирок, как говорится, на ошибках учимся. В следующий раз уже меня ничем не удивит. Если даже придут там 100% будут поддерживать соперника, уже мне в голову не залезет. Кудайберди Айтбосуновго дагы сен реванш сурап жүрдүң да? Реванш сураган жоксуң, Ал өзү реванш сурап атат, Ошону бокс боюнча, ММА боюнчабы? Биринчи мындай кылалы, мен Аскатты сындырайын, анан уже сүйлөшөбүз да. Кайра башталды. Мен аз жин келтирип, тигин муну эметип, мындай дейин, Аскат, ты готовься, этот бой намного сложнее. Я тебе желаю удачи, наоборот. Удачи. Уже 15 дней осталось. Я так скажу, удачи мне, в принципе, желать не надо, я просто тренируюсь, я в хорошей форме, в хороших кондициях, я тебе так скажу. Аскат не нужно болтать там много, поэтому чем больше... Не, болтай я или ты? Дай, микрофон, куда ты суешь? Вот здесь микрофон Все, давай. Это просто Спокойно, гарнитура, спокойно, давай. Вот, и чем больше ты будешь болтать на камеру, чем будешь больше болтать вот здесь, тем больше я буду бить твою башку об канвас. Окей? Поэтому не нужно разбрасываться словами, за которых ты не ответишь. Двери закроются, клеток. Причем? Двери, когда закроются, октагона, вот тогда мы с тобой поговорим. Вот тогда попробуй что-нибудь мне сказать. Давай, вот тогда. Во втором раунде, смеется когда тот, кто смеется последним. А я первым и последним буду Да смеяться. мне вообще насрать. Ну и все, тогда сри вон там в углу. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй пресс-конференция болуп өттү. Биз этегине келип жеттик. Эки жигиттен эмне демекчибиз? Биз чындап өздөрүн баягы эркекче намыс катары бойдо көргөзөбүз десе, профессионалдуу түрдө 25 августта не только что Кыргызстан эмес, Азия аралык өтөт. Ошол жака бизге шансты түзүп берип аткан, бизге азыркы убакта ошол бойду уюштурганга жардам берип жаткан биз Гамма ММАга терең ыраазычылык билдирип кетмекчибиз. Ал эми Кудай буйрса 25 августта Көлдө, пансионат Салимарда барыңыздарды күтөбүз. Күчтүүсү утсун, жаман комментарий жазбай, сиздер дагы спортивный көз караш менен карап өкөнө тең ой пикириңиздерди жазып койсоңуздар болот. Ал эми сиздер менен болгон Канат Шоу мен YouTube каналы бар болуңуздар. Ар дайым сиздерден лайк жана комментарийлерди күтөбүз. Бакыт билесиздер, бакытты кичине аз жанында жүрүп мен аябай жакшы түшүнөм. Ошондуктан стердаун баштайбыз. Стердаундан кийин биз бүгүнкү видеобузду аяктайбыз. Андыктан дагы деле биз бүтө элекпиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде стердаун. Оң жакта физрук Бакыт Макеев, сол жакта Осмонов Аскат. Жигиттер бардык спортивный түрдө өтүш керек, чабышмай тебишмей жок. Бул жакта карап коелу, красавчиктер. Терде отуп, кыйналып атып пресс-конференцияны аман-эсен бүтүрүп алдык, эптеп өкөнү кетирдик. Колдон келишинче аракет кылдык. Өкө что мушташып кетпесин, бая Кудайберди Айтбосунов менен болгондой көп скандал болуп кетпесин деп биз болушунча аракет кылдык. Чындыгында толкунданып атам, азыр тердеп да кеттим. Бул бой 25 августта Ысык Көлдө болот. Ошол жакта поддержкасы өзүңүздөр көрүп тургандай бул плакатта Гамма ММА. Бул не только что Кыргызстан эмес, Азиянын деңгээлинде өтөт. Бул жакта башка да боецтер мушташат. Эгерде неге биздин кыргыздын жигиттер спорт менен кетебиз, биз көчөдөн сөгүшүп мушташпайбыз, биз рингтен профессионалдуу түрдө күч сынашабыз десе, биз сөзсүз түрдө колдон келишинче аракеттерди көрүп, ошого ыңгайлуулуктар түзүп беребиз. Еще бир нерсе айта кете турган нерсем, жана видеодон көргөндөй эле өзүңүздөр Нурланбек уулу Марселдин да видеосун көрөм десеңиздер, жана ошол жигитке поддержка берип коюңуздарчы. Биз эмес, орустар поддержка берип атат. Ушул ссылкада ошонун видеосун көрүп, молодец Марсель деп комментарий жазып койсоңуздар, буюрса UFC'ге чейин барып дүйнөлүк чемпион болот деп эсептейм. Буга бир гана сиздердин поддержкаңыздар, сиздердин колдооңуздар керек. Биз спортты ар дайым колдогонго даярбыз. Не только что ММА эмес, не только что бокс эмес, шахмат түрүндө дагы, башка спортто да командабыз менен колдойбуз, буюрса аны убакыт көргөзөт дегендей. Ал эми эки жигитке биз ийгилик каалайбыз, кимиси күчтүү болсо ошонусу утсун, туура көчөдөн мушташчакты рингтен профессионалдуу түрдө мушташсын. Эң кызыктуу видеолорду биздин гана Канат Шоу мен YouTube каналынан көрө аласыздар. Сиздер менен болгон Канат Шабданбеков. Ал эми мы всегда готовы поддерживать спорт. Кичине этен орусча кылып коеюн. Ал эми не забудьте, друзья, Нурланбек уулу Марселбектин видеосун көргөндө.